Көк бөрүгө эмне болуп келип калдыңыз? Көк бөрүгө деген негизи биз бул жакта эмгектенебиз. Анан сиздердин келгениңиздерди угуп, биздин курама команда келгенин угуп, бир чети бизден бир поддержка болсун деп келип калдык. Анан анын үстүнөн биз да көргүбүз келди көк бөрүнү. Алыс жергесинде болсо, кыргыз туугандарыбыз келип жатса, мүмкүнчүлүгүмдү пайдаланып калдым, буюрса. Жакшы. Көк бөрүчүлөр менен жолуктуңузбу? Ооба, мен негизи тек кичинемден Манас Ниязов байкебизди аябай жакшы тааныйм. Ошол ар бир оюнуна сыймыктанам. Ошо бүгүн сүрөткө түшүп жетишип калдым. Биз негизи өзүбүз Нарын областынын Жумгала районунан болобуз. Кудай буюрса, мына өзүбүздөн дагы кудай жалгап, бир өзүбүздөн бир жакшы жаңы муун чыгып келатат. Намыс командасы, анын ичинен Дастан, Мирбек менин айылдык иним болот. Ошол кудай буюрса, ошо Намыстын да келечеги чоң деп ишенебиз. Ооба, буюрса, иншаллах. Анан ушул кыргыз элиге айта кетчү нерсе, биз өзүбүздүн ушул командабызга болеть этип жатканда туура болеть этели, татыктуу болеть этели, бири бирибизге жаман комментарий жазбайлы. Чоң рахмат, сиздей көрөрмандар көп болсун. Аты жөнүңүз? Меники атым Урмат, фамилиям Рахатбек уулу.